Ден соолук үчүн эң пайдалуу нерсе аны күн сайын жакшыртууга аракет кылуу. Сизден өтө көп нерсе талап кылынбайт. Айталы күн сайын кечки тамакка кошо бир теш чеснок жеп турасыз. Эгерде ушул сунушту 365 күн бир дагын калтырып аткарчу болсоңуз, балким дарыгерге барышыңызга эч кандай себеп калбай калаттыр. Эскертип кое турган нерсе, ашказанына жарасы барларга, өт ооруганларга жана 5 жашка чейинки балдарга сунушталбайт. Калган ар бир адам аткарса сөзсүз түрдө ага зор пайда алып келет. Эгерде бул сунуш мен үчүн аз, дагы да көбүрөөк нерсе аткарам десеңиз, анда 3 литр сууга айталы 1 стакан замзам суу билесиздер да кошосуздар жана 1 сутка коюп коесуздар. Эртеси күнү ошол сууну ичесиздер. Баарын түгөтүшүңүздөр шарт эмес. Суусаган учурда ошол суудан ичип турсаңыздар болду. Суу аз калганда үстүнө толтуруп дагы суу куюп коесуздар дагы эртеси күнү ошодон иче бересиздер. Замзам суу ичүү аркылуу дагы ден соолугубузду жакшырта алабыз. Анан дагы да көбүрөөк сунуш керек мага десеңиз, анда бир айда 3 жолу орозо кармап туруңуз. Бул аркылуу курсагыңыздын чоңоюп кетүүсүнүн алдын аласыз, ийик кийимдериңиз дагы өзүңүзгө кубуп жарашып турат.